кадам жайда Кытай ишкерлерин контейнерге камап салгандар боюнча иликтөө башталды. Бул тууралуу Азаттыкка өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүн аппараттын маалымат катчысы Чолпон Бердикулова билдирген. Анын айтымында ишти кадам жай райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүлөрү жергиликтүү бийлик менен кошо иликтеп жатат. Бердикулова милицияга таянып билдиргенде, иш өзүн билемдик катарга катталган. Чолпон Бердикулова кошумчалагандай, окуя 25-сентябрда катталган. Буга чейин интернетте майдан айылында ызычуунун видеосу тараган. Анда бир нече Кытай жаранын жергиликтүүлөр тегеректеп урушуп коркутуп жатканы тартылган. Андан кийин чогулгандар ишкерлерди ошол жердеги темир контейнерге алып кирип эшигин бекитип салышканы көрүнүп турат. Шамбесай кенинде болжол менен 8 тоннага жакын алтын бар. Кенди чалгындоо 2007-жылы башталып, 2012-жылы аны казууга лицензия берилген. Ошондон бери кендин кожоюндары бир канча жолу алмашкан. Учурда кенди иштетүүгө Кытайлык Тянди компаниясы уруксат алган. Ага карабай тургундар байма-бай нарачылык акцияларын уюштуруп келет. Маалымат Булан Азар News KG сайты. Кайда сиңиз? Ай, кайда болосуңуз? Чекеден көрүнбөйт деди. Ким жөнөттү силер? Биз шон чакыралы силер коёрбуз. Мага деле оңой, бирөө жөнөткөнчү. Мен ошону айтып коюп турмун. Эмне келдиңиз? Мен ишин жөнөткөн жок деп атам. Жөнөткөсө мен өзүм үчүн келдим деп атам. Главный сен экенсиң. Главный ким? Суу? Сенби? А, анда сен бүгүн главный. Главный шула. Ким жөнөткөн болсо чакыр. Көрөлө, апар дине кылыңыздар өзүңүзчө сүйлөшөлү. Бар эми түрк тилин камап койгон сүйлөшпөсөң, биз өзүңүзчө сүйлөшөлү. Келер баа жат турат. Жүксүн да. Жүрөк таблеткене ичип атып. Мына чыга тарыш кеген дүйнө кетен ичкенге поклуй басып басма. Э, апар кумай берсин. Дай. Ой, жолго. Баштай. О, можно жака. Бара алай. Э, неманас? Камап койгон, а биче турсун э. Бар, бар, бар э. Э, бала ачыңыз да ошону. Э, коёо жан турабыз. Биче камап тур, айландым, айландым, айдап койгон баш айландым. Келдим да өлгөнү калдым, жүрөгү кармап. Мана ооруп калдыр мана азыр. Түшпөйүн деп. Өлгөнү каптырып жүрөй, титирет. Мана келдим экен. Э, ачыңа машинаны. Э, нар буткага. Барай машинаңа чип тартып болсун. Сенин ерке татал. Машинасына. Бар булар бүгүн сенин жүпү. Э, мана, шопурна паралдан кытанар көсө балон чесип коёлуп берле, берсин. Өзөр балонду коюп отура берсин. Булады кошо экенин машина менен өздөр кошо кылат. Биздикилер. Биздикилер. Э, бул биздик э. Ушуга камап коёлу. А? Кошо экенин машина менен чыгар. Бир тапкыр. Йок, тура берсин, тура берсин. Кошо чыгарсын. Алан кимге жазып? Айны көсө балонду чыгардым мен. Халкана кайшкенеге. Ой, ана кымай келеси бар, сай толтурам оондай море. Билбейсиң. Жок, мана ана камай манага. Жок, өздөрүнүкү эле камай. Мана ачы. Өздөрүнүкү камай. Кайтып берди. Аллада же. Сен чакырган ким сен жөнөсө ошол чакыр деди. Чакырбай коюш керек эле да. Точно майдан дейт го булар а? Кач. Эмнеге келесиңер да эмне өзүңдү иш ачыш башка э? Проблема айшаталарым бар, элдерим бар. Йо, майлы баракел, андан мейман болуп келип кете бериң. Йо, мондай молор менен келиш нитод азыр булар менечи. Йо, мага контейнерди ачкыла. Жүгүр. Жеп ач.
Мидей одам ма? Я машина трое разет, а лич ким тиш мед. Ашу, сіздерден, сіздерден, эй! Шо, селерден айтып кой. Ваши контейнер. Kim? Selfie kıyı lan selfie. Adamlar video süratleri var tartıp koyuna dedi. Kim geçer tanı var lan. Çiğe kim gizli sen. Yeşil lan fazla sen. Cüren oğlan. Ya ver kalk. Oğlunu tam aldın. Bunun içine su çek içine tam aldın. Neler var Zamir? İçinde ne var? Ne yok? Ey iş belacı yok bunun içinde. Dur kutur kut pasakından. Tartıp koysun bu. Ne var ki de? Ya benim yedi kutam bunun içine. Sen mi? Ariston var ki. Musaka, çıkar, vay çıkar vay, çıkmayı tuttun. Bir de vasırmayı da aynı. Açılmayı da aynı ekler ol. Beler öldün yedin, masanin yedin, öldün yedin. Geçen turgan yerine tatlı otasın. Kaç çık ha? Yürüdün bazının tırnağından tötten deşten balların var. Çık. Gel tamam abi. Gel var mı? Mayaka, mayaka. Aynı ki cemal ki mayaka. Yok yok tak. Dur. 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 Bunu gel kaçın dedim. Bu cevap sizden şita alalım. Telefonun yanına Ne ben kupayla? Ha, kitap on kupayla? Bu kutaca söyleşiyor, topla. Kalti var mı? Kana kalti şu an. Çıkar lan. Tıra versin, çıkar lan. İş yerde ola o zaman. Tıra versin, manyerde tıra Güdü güdü de o tatta.